Сал серилик өнөрдүн негиздөөчүсү, элдик композитор Биржан Сал Кожогул уулунун туулганына быйыл 190 жыл. Буга байланыштуу Борбор калаада «Арканын ыр күй мурасы» аттуу чыгармачылык кечи өттү. Анда Биржан Салдын кеңири тараган чыгармалары аткарылды. Мындан тышкары, атактуу композитордун өмүрү жана чыгармачылыгы тууралуу көпчүлүккө белгисиз маалыматтар айтылды. Концерттин максаты легендарлуу инсанды эскерүү эле эмес, теңдеши жок чыгармаларды улуттун маданий коду катары таанытуу. Андыктан мындай иш чаралардын санын көбөйтүү абдан маанилүү, дейт уюштуруучулар. Ал енді жастар қазір бұл өнер сәнге айналып, мынау жұрт қызық. Эми бул өнөр модага айланып, элдин кызыгуусуна дагы артсын десек, анын пропагандасы күчтүү болуусу керек. Бул тренд деп аталат. Тренд ары жагы бренд. Бул улуттук өнөр. Ал биздин казак экендигибизди дүйнөгө көрсөткөн жана таң калтырган улуттук өнөр. Көрсететін, әлемді тамсандыратын, таң қалдыратын дүние ол ұлттық өнер. Біржанды 3 жүздің жақсыларының бәрі үлкен астарға шақырған, үлкен айтыс. Биржанды үч жүздүн жакшылары аштарга чакырган, чоң айтыштарга чакырган. Анын аты тарыхта калды. Айтышкер акын болгонун элдин баары билет. Мисалы, айтылуу Биржан сары айтышы. Эми болсо Биржан Аркадагы, Жети Суудагы, Түштүк Күнгей, Терискейдеги баардык сал серилердин атасы жана устаты болгон. Андыктан ырчылык өнөрдө анын орду өзгөчө. Мынау әншілік мектепке келген кезде бұл Біржанның орны бір бөлек.